Ушу жамаатыбыз ынтымак болойлу. Алла Таала баардыгыбызга берерин унутпасын. Баарыбыздын чарбабыз өнүгө берсин. Ушундай жакшы отуруштарга Алла Таала баарыбызга насип этсин. Алла Таала үй бүлөбүзгө нур чачып турсун. Ар дайым ушул эмне ниет кылсак, ниеттерибиз кабыл болсун. Ар дайым өзү, ар ким өзүнүн салымыңарды кошуп атасыңар, сүйлөп атасыңар, айтып атасыңар, тажрыйбаңарды бөлүшүп атасыңар, ушундай бөлүшүп жүрө бер. Базар Коргон жамаатын мындан бүгүндөн баштап түптөгөнгө аракет кылайлы, кудай кааласа. Ар бириңер кайдыгер болбой, колуңардан келишинче төртпү, бешпи фермерлерди кошуп, жамаатты чоңойтойлу. Султан айткандай, 200гө жеткизели. Базар Коргондо көп, кудай кааласа. Базар Коргон илгертен айкөл жер болгон. Базар Коргондо фермерлер аябай көп. Ар жерде бар, ар бир айылда бар, Сейдикумда бар, бул жакта бар, тоо жакта бар, ар жерде бар, кудай кааласа. Ошолордун баардыгын башын бириктирип, мына биз себепкер болойлу, укалар. Бул тарыхта кала турган нерсе. Кудай кааласа, ар кимибиз мына бала чакабыз бар, неберелерибиз бар, неберелерибизге, бала чакабыз кала турган нерселер. Ушу акаларыбыз ушул жылдары түптөдү эле ала тоо породасын. Ошолордун мынакей биз аркасын улап кетип атабыз деп, ошондой жакшы каалоо тилектерди айтканга Алла Таала насип этсин, баардыгыбызга. Алла Таала баардыгыбызга ынтымак насип этсин. Үй бүлөбүздө береке болсун. Куданын улуу күнүндө, орозо күнүндө эмне ниет кылсаңар, эмне Алла Тааладан сурасаңар, Алла Таала баардыгын берсин. Алла Таала ушундай берешелүү, кудай кааласа, Кудайым деп эмне ниет кылсаңар, Алла Таала бере турган мезгил да азыр Рамазан айычы. Кудай кааласа, жакшы кылып баарыбыздын чарбабыз өнүгө өсө берсин, укаларым, а. Эч жаманды көрбөйлү. Эмне ниет кылсак, ниеттерибиз баардыгы кабыл болсун. Ынтымак болсун, самый главный. Анан бүгүнкү кызмат кылып аткан жигиттерге да Алла Таала ыраазы болсун. Рахмат чоң. Садака бул өтө жакшы нерсе да. Ушинтип мына поталайлы деп Султан укам ушинтип эле ушу укаларым менен жакшы кылып, мына баардыгыбызга дасторконун мынакей жайып, төгүп жайнап аш кылды баарыбызга. Ушуларга бала чакасы менен, неберелери менен тынч болсун, эч жаманды көрүшпөсүн. Эмне ниет кылса, ниеттери кабыл болсун. Алла Таала асман менен жердин ортосунан келе турган кырсыктардан сактасын. Үй бүлөсүнө ар дайым береке болсун. Балдарынын өмүрү узун болсун, кыздарынын өмүрү узун болсун, кудай кааласа. Эч жаманды көрүшпөсүн. Жамаат мындан ары ынтымак бололу, кудай кааласа. Башталышы, кудай кааласа. Мындан да кийин жамаатыбыз эмкиде жүз бала келип, ушул жерде каалоо тилектерди айтып жүргөн Алла Таала насип этсин. Баардыгыңар эсен аман үйүңөргө жетип алгыла, кудай кааласа, WhatsApp'тан кеңири сүйлөшүп турат. Бүгүн өңдү көрүп, жүз тайытын көрүп, таанышып алганыбыз өтө жакшы болду да. WhatsApp'та ким ким эле деп тургандан көрө, монтип келип койгонуңарга Алла Таала ыраазы болсун баарыңарга. Кадамыңарга ыраазы болсун. Эсен аман үйүңөргө жетип алгыла. Он рахмат баардыгыңарга. Сен кылгандарга рахмат. Жакшы.